Чоң кыз, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Өзүңүз кандайсыз? Жакшы, тааныш болбойлубу? Рахмат, ой. Но досум айтат да. Сонун экен, э? Досум айтат. Куш келипсиң, досум. Красавчик, рахмат, досум. Тоюңа бара албадым эле, мынакей сүрөт тартып жатам. Все. Эми айткам да мен. Кел Бишкекке, соң love story тартып берейин Бизде десе. вообще битком болду да. Вообще көнбөй. Ким күнөөлүү, айт, кайсы числодо бошодуңуз сен? Тойго канча? 23үндө бошоду да, досум. Десем, мына койду эле, мына бүгүн. Жок, почти 25. Вот. Мен бияка балдарга айттым, мен шаардан уже түңүлүп бүттүм, кичине зеригип кеттим, мен айылга, уйлар бар, малдар бар жерге алып баргыла дедим да. Десем, мынтип көлүк алып келип коюшту. Сонун, сонун, сонун. Профи своего дела. Фотограф number one. Болду эми бул баланын. Эми жакшы экен. Ассаламу алейкум, достор. Бүгүн 2023 жылдын алгачкы жылы. Баарыңыздарга салам. Анакей. Мен өзгөчө патриот досум. О! Не, досум, тазалап койдуңбу? О! Дастан досум вертолеттү көрүп таң калып атат. Конечно, куш келипсиңер. Мен мунучу мына асманда. А? Санчылыкка келейик. Иншалла. Бизде учат го. Асмандан көрсө элем да. Көрсө экен. Ошо, достор, сонун эс алып айланып жүрөбүз. 1-январь күнү баардыгыңыздарга жаңы жылыңыздар менен, бактылуу семья, бактылуу болгула, иншалла. Буну ким тааныды? Аты ким ушунун? Ай. Мындан баары келет. Бир жакшы го. Просто тамак берет да, элдерчи нан берет, ошо көнүп алышкан. Азыр фотосессия болот. Ошо эми Жаным менин. Печканы бурап көрүңүздөр беле? Ошо кыймылдайт. Эми. Бир жакшы го. Кылмышкерлерди камадык. Мынау кылмышкер, мынау жумушту жасады. Өзүңүзчү? Өзүмө кылдым мен, эч беле кылбадым. Жакшы эми ушул. Жакшы эми, туугандар, айтып койгулачы. Ушундай сулуулукту булгаган. А?